Жылдагыдайле Нарын каласын жашыл шаарга айлантуу аракети күч. Жаздын келишимине мөмөлүү бактардын жана көрк берген дарактардын, гүлдөрдүн көчөттөрүн отургузууга камылга көрүлүүдө. Шаар ичин гүлдөтүү оңой иш эмес. Гүлдүн эле 6 түрүнүн 13 миң даана сатылып келинет. Ал үчүн шаар казынасынан 535 миң сом бөлүнгөн. Жаз алды менен шаарды жашылдандыруу жана көрктөндүрүү биринчи жолу. Мөмө жемиш көчөттөрүнүн 240 даана, алма, өрүк, ийне жалбырактуу четин карагайы, көк карагай, мажирымтал сыяктуу көчөттөрдөн 12 миң даана отургузулат. 12 миңден ашык көчөт отургузганга быйыл пландап атабыз да. Анан негизгиси жергиликтүү бюджеттен биз азыр бөлүп баарын тең кетирдик. Былтыр октябрь айларында барып биз Ысык Көл областына барып туруп келишим түзүп келгенбиз. Ушул көп жылдан бери келе элек экен алчанын, алманын жана өрүктүн түрлөрү, көчөттөрү келе элек экен. Ошону биз отургузганга пландап атабыз шаардын ичине. Андан сырткары ошо гүл жергиликтүү бюджеттен алынган акчага бизге деген 500 миң сом жергиликтүү бюджеттен бөлүнгөн. Ошонун ичине 13 миң 6 түрлүү гүлдүн көчөтүн алып келебиз. Анын май айларында ошо отургузуп шаар ичтерине жанагы парктарыбызга, жолдун жээктерине, шаардын ичине көктөндүргөнгө гүлдүн баарын көчөттөн алып келип отурусабыз. Кудайдын буйругу болсо. Жээк аллеясы мол эки көп кабаттуу үйдүн ортосунан башталып чыгат. Бир жак башы, экинчи жак башы бул. Өткөн жылдагыдай жаркыраган аллеяларды куруу иштери бул жылы да уланат. Жаз алды менен Нарын дарыясын бойлой жээк аллеясы курулат. Москва чөлкөмүндөгү Нарын дарыясынын бир тарабында мектеп, оорукана жана көп кабаттуу турак жайлар жайгашкан. Дарыянын жээги минтеп какырап, жар болуп шаар көркүн бузгандыктан калаа башчысынын демиргеси менен узуну 1 чакырым, туурасы 2,5 метрди түзгөн жээк аллеясы куруу пландалууда. Быйыл жергиликтүү бюджеттин эсебинен ушул биз турган жерге жээк аллеясы салына турган болуп атат. Кудай буюрса бунун жалпы узундугу 1 километрди түзүп атат. Мол 64 эки көп кабаттуу үйдүн ортосунан чыгып көпүрөгө чейин келип, андан бери чыккандан кийин тиги үч бурчтук болуп диагонала кетет. Бул жерден чыгып алып мол менен туурасы 2,5 метр болот. Бул асфальт, анан бул ачык турган жерлерине жана кыргыздын оймо чиймелери түшүрүлгөн татынакай бир кооз мындай жасалгалар болот. Анан бул жактан суунун жээгине чейин чыгып адамдар көрө турган жанагы көрө турган площадкалар дагы жасалат. Бир 10 жерине коопсуздандырылып, бул жагына атайын темирден жасалган перилалар коюлат. Бул ушул барып тетиги шайтан көпүрөдөн өтүп кайрадан жана Чебурашка балдар бакчасынын жанына чыккан тротуарга кошулат. Ошондо жалпы узундугу 1 километрди түзүп атат. Буну биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен ишке ашыра алып атабыз. Азыр проектиси мына бүгүн эртең кудай буюрса бүтөт. Эгерде бүгүн эртең бүтүп кала турган болсо биз ушул жума тендерге чыгарабыз дагы. Анан ушул жайдын ортосуна чейин кудай буюрса ушул жээк аллеясын ишке берели деген үмүттө болуп атабыз. Өткөн жылы отургузулган бак дарактардын 96% өскөн. Бул сугат суунун жеткиликтүү болгонунан улам. Быйыл дагы калаанын ирригация тутумун жакшыртуу аракеттери уланат. Ирригация сугат иштери боюнча айтсак, өзүңүздөр билесиздер, биздин Орозбак көчөсү быйыл Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасынын алкагында жолдун эки жак тарабына 1,5 километрден 3 километрге чейин тротуары арыгы менен кудай буюрса аллея түшкөлүп атат. Эгерде ошол түшүп кала турган болсо Орозбак көчөсүн дагы жашылдандырсак болот. Андан сырткары биз Steam гранттын эсебинен 3 километрге чукул көчөлөрдү арыгы менен оңдоо, тротуары менен оңдоого проекттерди өткөргөнбүз. Аларыбыз оңолуп кала турган болсо 3 километр. Андан сырткары 1-2 көчөнү жергиликтүү бюджеттин эсебинен мындай образцовый кылып көчөлөрүбүзгө асфальт төшөлүп, бирок арыгы тротуары жок болуп атпайбы. Ошолордун арыгын, тротуарын салып жаңы асфальт басылган көчөлөргө дагы бир дарактарды отургузуп көркүнө чыгаралы деп атабыз. Белгилей кетсек, быйыл Нарын шаарынын жашылдандыруу, көрктөндүрүү үчүн жергиликтүү бюджеттен 1,500,000 сом бөлүндү. Ошондой эле калаа көркүнө кайдыгер карабаган жеке дөмөрчүлөр дагы колдоо көрсөтүшүүдө. Ал эми жээк аллеясын курууга болжолдуу 14 миллион сом каражат жумшалат. Жай айларында ишке берилери белгилүү болгон курулушка каражат шаар казынасынан бөлүнүүдө. Жаркына Күлташ кызы, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.